Өзгөндө чек арага байланыштуу нааразычылык акциясы өтүүдө. Аймактагы азаттык кабарчысынын маалыматына караганда 10 октябрда түшкө жуук Өзгөн райондук администрациясынын алдына бир нече киши чогулду. Алар кемпировод суу сактагычына байланыштуу келишимдин парламентти ачык каралышын талап кылышкан. Уюштуруучулар нааразычылык акциясы Жогорку Кеңештин комитетиндеги чек арага байланыштуу жыйын аягына чыкканча уланарын айтышууда. Чогулгандардын бири «Кемпироват бизде калсын деп келдим» деди. Ал ошондой эле мекеменин ичиндегилер булардын иши жокпу, түшкү тамак үчүн келишти деп сүйлөшүп жатканын угуп калдым. Биз өз каалообуз менен келдик деди. Азербайжандын президенти Ильхам Алиев эртең Кыргызстанга келет. Ушул жылдын 11-12 октябрь күндөрү Азербайжандын президенти Ильхам Алиевтин Кыргызстанга мамлекеттик сапары күтүлүүдө. Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, буга байланыштуу ички иштер министрлиги мыйзамдуулукту жана тартипти талаптагыдай деңгээлде камсыздоо боюнча чараларды көрүп жатат. Учурда коопсуздукту жана коомдук тартипти талаптагыдай камсыздоо максатында ыкчам штаб түзүлүп, ички иштер органдарынын күчтөрүн жана каражаттарын эсептөө иштери жүргүзүлүп, ага ылайык 4000ден ашык милиция кызматкерлери коомдук тартипти жана жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу үчүн тартылат. Расмий иш-чаралар учурунда милиция коопсуздукту жана коомдук тартипти жол кыймылынын коопсуздугун толук камсыздайт жана ички иштер органдарынын өздүк курамы күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөйт. Булак репортер кежи. Садыр Жапаров Казакстанда өтчү эл аралык иш-чараларга катышат. Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров 12-14 октябрь күндөрү Казакстандын борбору Астанада өтө турган бир катар эл аралык иш-чараларга катыша турганын өлкө башчынын маалымат кызматы билдирди. Президенттик администрациянын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакеевдин айтымында 13 октябрь күнү Жапаров Азиядагы өз ара аракеттенүү жана ишеним чаралары боюнча кеңешменин 6-чы саммитине катышат. Андан соң 14 октябрда көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин мамлекет башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйынында болот. Ошол эле күнү президенттин Борбор Азия Россия форматындагы биринчи саммитке катышары айтылды. Азымбакиев Астана шаарындагы эл аралык иш-чаралардын алкагында өлкө лидерлери Азия региондагы коопсуздук жаатында кызматташуу, КМШ алкагында соода инвестициялык өнөктөштүк, Борбор Азия Россия форматында өз ара аракеттенүүнүн келечегин талкуулашарын белгиледи. Буга чейин Жапаров Астанада Россия президенти Владимир Путин менен жолугара айтылган. Булак Спутник кежи. Коргоо министрлиги Кыргызстан май айында соотолгон автоуна чыгара баштайт. Кийинки жылдын май айынан тарта Балыкчы шаарындагы оңдоо базасында соотолгон ГАЗ 66 автоунасы чыгарыла баштайт. Бул тууралуу Кыргызстандын коргоо министри Бактыбек Бекболотов билдирди. Бирлей кетсек, аскердик техника оңдой турчу база бүгүн ачылды. Ал жактагы керектүү жабдууларды аскердик техникалык кызматташтыктын алкагында Россия кайтарымсыз негизде берген. Коргоо министри базанын конструкциясы Ленинград облусунун Луга шаарынан алып келингенин айтып, анын баасы 260 миллион сом экенин белгилеген. Кудай буйруса, кийинки жылдын май айынан тарта ал жакта соотолгон ГАЗ 66 автоунасы чыгарыла баштайт деген Бекболотов. Булак Спутник кежи. Кыргызстан жукуку машыгуусун өткөрүүдөн баш тартты. Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун Кыргызстанда боло турган кезектеги аскердик машыгуусу өтпөй турган болду. Бул тууралуу 9 октябрда Азаттык радиосуна Коргоо министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Кыргызстан машыгуулар өтпөй турганы жөнүндө чечим кабыл алды деп билдирди мекеме. ЖКК'нун тынчтык орнотуучу күчтөрүнүн бузулбас бордоштук командалык штабтык машыгуулары 10-14 октябрда Балыкчы шаарынын жанындагы Эделвейс полигонунда өтмөк. 1992 жылы негизделген ЖКК'нун курамында 6 өлкө бар: Армения, Беларусь, Казакстан, Кыргызстан, Орусия жана Тажикстан. Сентябрдын ортосунда Баткенде Кыргыз-Тажик чекарасында 10 адамдын өмүрүн алган куралдуу жаңжал үчүн эки мамлекет бири-бирин аскердик агрессияга айыптап жатат. 7 октябрда Кыргызстан ЖКК'нун уставдык документтерине толуктоо киргизүүнү сунуш кылган. Тышкы иштер министринин биринчи орун басары Нурания Залиев
Ереванда уюмга мүчөлкөлөрдүн өкүлдөрүнүн жыйынында Таджикстандын Кыргызстанга карата аскердик агрессиясынын кесепеттери тууралуу маалымат берип, мындан ары куралдуу кол салууга жол бербөө жана бардык келишпестиктерди ортодогу келишимдин жана уставдын негизинде тынч чечүү үчүн жукуку ичиндеги механизмдерди тез арада ишке киргизүүгө чакырды деп айтканын Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирген. Булак Азаттык. Баткенде сууга агып бара жаткан баланы куткарып калган жол сакчы медаль менен сыйланды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. 8 октябрь күнү саат 10:30 чамасында Баткен шаардык Ички иштер башкармалыгы боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн башчысы милициянын майору Аскар Токоев жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөп жүрүп, Баткен шаарынын ичиндеги каналда агып бараткан баланы көрүп калган. Ошол замат сууга түшүп, агып бара жаткан баланын суудан алып чыгып, өмүрүн сактап калган. Бүгүн милициянын майору Аскар Токоевти президенттин Баткен облусундагы өкүлү чакырып, ыраазычылыгын билдирип, Баткен облусуна 20 жыл медалын тапшырды дешти. Булак Серепкежи. Активист Ырыс Жекшиналиев камакта калтырылды. Бүгүн 10 октябрда Бишкектин 1 май райондук соту активист Ырыс Жекшиналиевтин баш коргоо чарасын карап, аны камакта калтырды. Активист Кундуз Жолдубаеванын айтымында Жекшиналиев 14 декабрга чейин СИЗО-1 болот. 2 сентябрда Бишкек шаардык соту 1 май райондук соту блогер Ырыс Жекшиналиевтин баш коргоо чарасын узартуу чечимин күчүндө калтырган. Эскерте кетсек, 14 августта президент Садыр Жапаров жетим тоо кени боюнча билдирүү жасаган. Анда президент айрым адамдар жетим тоо боюнча туура эмес маалымат таратып жатканын айтып, укук коргоо органдарына аларды тартипке чакырууну тапшырган. Ага чейин Facebook-тагы Политузник баракчасында УКМКнын мурдагы төрагасы Абдил Сегизбаевдин жетим тоо боюнча архивдик билдирүүсү жарыяланган. Аталган видеого байланыштуу Политузник баракчасынын администратору Ырыс Жекшиналиевке кылмыш иши козголуп, 16 августта 2 айга камакка алынган. Булак репортер кечи. Боом капчыгайында 4 күн бою маал-маал менен таш кулатылат. Бишкек нарын тору тартууна жолундагы боом капчыгайында таштарды кулатуу иштери жүргүзүлөт. Бул тууралуу Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, таштарды кулатуу иштери аталган жолдун 129 чакырымында 10-14 октябрь күндөрү жүргүзүлөт. Иштин башталышы керектүү адамдык, техникалык каражаттарды жана механизмдерди даярдоо менен автотранспорттун жана темир жолдун кооптуу участоктарын тосуу аркылуу жүргүзүлөт деп айтылат маалыматта. Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан жол саат 9:00-дон 15:00 чейин маал-маалы менен жабылып турат. Булак медиа центр кечи. Чек ара кызматы интернационал айылынын ыйлап президентке кайрылган аялдарына жооп берди. Буга чейин соц тармактарда Лейлик районундагы интернационал айылынын аялдарынын ыйлап Садыр Жапаровка кайрылган видеосу тараган. Видео боюнча УКМКнын чек ара кызматынан үн катышты. Чек ара кызматы чек ара аймактарынын чек ара коопсуздугун бекемдөөгө багытталган иш-чараларды жүргүзүп келет. Учурда УКМКнын Лейлик районунун аймагында жайгашкан бөлүмчөлөрү мамлекеттик чек араны кайтаруу кызматын күчөтүлгөн режимде улантууда. Кыргызстан менен Таджикстандын чек ара өкүлдөрү кезектеги жолугушууларды өткөрүп турушат. Анда номер 42 протоколдун пункттарын ишке ашыруунун тартиби каралат. Кыргызстандын мамлекеттик органдары жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары Таджикстандын куралдуу агрессиясы учурунда талкаланган турак жайларды Кыргызстандын чек арага жакын аймактарынын социалдык инфраструктурасын калыбына келтирүү, курман болгондорго жана үй бүлөлөргө финансылык жана укуктук колдоо көрсөтүү боюнча конкреттүү чараларды көрүп жатышат деп айтылат маалыматта. Булак Серепкежи.